Салам, достор! Бул Раджо Верма, 21 жаштагы индиялык айым. Ал беш ага-иниге турмушка чыккан жана баары менен бирге жашайт. Буга себеп аялынын салты. Салт боюнча, эгер кыз турмушка чыккан үй-бүлөдө күйөөсүнүн ага-инилери болсо, аларга да турмушка чыккан болуп эсептелет. Башка-башка бөлмөлөрдө укташат жана Раджо күнүнө башка күйөөсү менен жатат. Анын 18 айлык бөбөгү бар жана анын атасы ким экенин так билишпейт. Баджу 32, Сантрам 28, Гопал 26, Динеш жана ага чыныгы үйлөнгөн Гудду 21 жашта. Ага-инилердин айтымында, алардын арасында кызгануу жок жана алар чоң үй-бүлө. Сиз мындай айылда төрөлбөй калганыңызга эми шүгүр кылдыңызбы? Комментарийге жазып калтырыңыз.